Достор, дагы бир проект чыкты. Бул проект Open Guant экен. Guantпы эмне? Бул жерде количественная оценка деп мурда видео тартчу элем го, ошондой болуп иштейт экен. То есть бул жакта VIP 1, VIP 2 эмес, бот 1, бот 2, бот 3 деп кетет экен да. Айырмачылыгычы, бул мааниси VIP 1, VIP 2 дегендей эле сөз. Мына, бот 1де 15 доллардан баштап инвестиция кылсак болот экен жана 13,4, 13,6 коэффициент прибыль берет экен. А бот 2де болсо 100 доллардан баштап инвестиция жана ошол немеге, депозитке жараша 14,4 доллардан 14,6 долларга чейин прибыль берет экен. Эми бул жерден бот 1ди алыш үчүн биз домго кайтабыз дагы, бул жерден перезарядка дегенди басабыз. Перезарядка деген басканда мындай адрестер чыгат. Ушул жерден адресибизди тандайбыз дагы, бул адрести алып, бул жака толтурса болот экен. Минимум 15 доллардан баштап толтурганга болот. Толтургандан кийин анан неме болот? Так, толтургандан кийин обновить этебиз. Обновить эткенде мына количественная оценка деген жерге киребиз, андан кийин запись транзакция дегенди басабыз. Оми, бул запись эмес, начать количественная оценка дегенди басабыз. Начать деп басканда бул өзү иштеп, задание аткарып берет бизге. Мына, бүгүнкү прибыльди чыгарып берди. Бүгүнкү прибыль 2 доллар болот экен. Андан кийин дом дегенди басабыз. Минимальный 15 доллар, минимум 2 доллардан баштап чыгарсак болот деп жазылып турат. Жана вот канчадан канчага чейин канча прибыль берет, бүт баардыгын бул жака жазып койгон. Эми бул жерден акчабызды чыгарып кетсек болот. Биринчи пароль коюп алат экенбиз, 1 2 3 4 5 6 дегендей. 1 2 3 4 6 7. Так, подтверждать этебиз. 8ден жогору коюш керек экен. Пароль койгондон кийин подтверждать деген баскычты басабыз. Цифра, буквалардан аралаштырып койгула дейт. Хорошо. Паролду оңдоп, туура кылып, экөөнү окшош кылып жазып алабыз. Андан кийин подтверждать деген баскычты басабыз. Андан кийин бул жерден пароль безопасности дегенге азыркы түзүп алган паролубузду жазабыз. Адрес, бул жерге 2 доллар чыгарабыз. Андан кийин бул жака болсо адресибизди коебуз. Адрес, бул жерден биз BEP 20ны тандап аткандыктан, USDT BEP 20ны, бияктан дагы ошону алышыбыз керек. Активге киребиз, депозит, внести криптовалюта деп туруп, бул жерден USDT BEP 20ны тандайбыз. Адресибизди алып, бул жака чыгарабыз. Подтверждать деген баскычты басабыз. Мынакей, успешно кетти. Эми биздин акчабыз түшкүчө бир аз күтө турабыз. Бул жакта дагы каждый день кирип награда алсак болот экен. Успешно болду. Эми команда аркылуу да иштесек болот экен. Бул жерден реферальный ссылкабызды алабыз. Посмотреть команду деген жерден бизге катталган адамдар, досторубузду көрө алабыз. А бул жак болсо биздин профилибиз болуп саналат. Биздин депозитибиз, чыгарган акчабыз ушул жакта турат. Мынакей, служба поддержкага кайрылыш керек болсо, бул Телеграм аркылуу кайрылсак болот. Бул жакта өзүнүн каналы бар экен, ошол каналдан дагы маалыматтарды алып турсак болот. Бул жакта ошо компания тууралуу маалымат, эмне компания, кандай компания, маалымат берилет экен. Азыр акчабызды текшерели. Мынакей, обработкада турат, 2,045. Мынакей, биздин чыгарган акчабыз келип түштү. Бирок бул.